Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр жана кадырман кыргызстандыктар, амансыздарбы? Биз бүгүн Бишкектен Ошко карай 2019 жылдын 11 январы жол тарттык. Азыр саат 8:30. Биз сиздерге ушул Ош Бишкек жолу боюнча, жол абалы боюнча кабар берип коелу деп чечтик, туура көрдүк. Ошондой эле азыр мына Төө ашуунун башында кар жок, күн ачык, мына эч кандай бороон, чапкын деле жок, жол таза, муз эмес. Мына карап көрүңүздөр, эч кандай муз жок, жол таза, коркпой жолго чыгып келе берсеңиздер болот. Мынакей, туугандар, мындан кийинки чыгарылыштарда биз сиздерге Ала Бел жана ошондой эле Чычкан, Токтогул баардык жол абалдарын, кайсы жерде эмне жаңылык болуп атканын кийинки чыгарылыштардан сиздер көрө аласыздар. Урматтуу YouTube көрүүчүлөр, кадырман кыргызстандыктар, биз азыр сиздерге туннелдин Бишкек тарабындагы жолду көрсөттүк, ал жердеги жол абалын көрсөттүк. Азыр ошондой эле Бишкектин Ош тарабындагы жолун көрсөтөйлү. Бул жакта эмне болуп атат, эмне жаңылык, мына көрөбүз. Бул жакта деле ошол жак сымал эле, бул жак деле жол таза. Мына караңгы болгондугу үчүн жакшы көрүнбөй жатат. Шамал деле жок, борон, чапкын деле жок экен. Бул жагында жол таза, коркпой жолго чыга бериңиздер. Кийинки чыгарылышка чейин күтө турсаңыздар болот.